Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Сыкколь районундагы Темир айылына барып, селдин кесепеттерин жоюу иштеринин жүрүшү менен жеринен таанышып, жергиликтүү эл менен жолукту. Анда Акылбек Жапаров селден улам турак жайлары жабыркагандардын баарына мамлекет көңүл бурарын билдирди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Темир айылындагы селдин кесепеттерин жоюу үчүн жеринде 700 адам жана 70ке жакын техника иштеп жатат.